31 август жана 1 сентябрь күндөрү Бишкекте Шанхай кызматташтык уюмунун саммити жана 6-дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтөт. Буга байланыштуу шаарда коопсуздук чаралары күчөтүлүп, кафе, ресторандар, соода борборлору жана базарлар жабылат, жол кыймылына чектөөлөр киргизилет. Саламатсызбы, сиз Политклиника медиасын көрүп жатасыз. Видеону аягына чейин көрүп, биздин каналга катталга кетиңиз. Бийлик буга чейин Бишкектин тургундарын бул күндөрү шаардан убактылуу чыгып кетүүгө чакырган. Эми делегациялар өтө турган жолдордун боюндагы ишкерлерден да 31 август жана 1 сентябрда ишин токтотуусун айтышууда. Алардын арасында кафе, ресторандар, унаа жуучу жайлар, техникалык тейлөө пункттары жана башка ишканалар бар. Тизмеге Айчүрөк, Бишкек парк, Азия Молл, Ала-Арча сыяктуу 10 чакты соода борборлору жана айрым базарлар кирген. Бул күндөрү Бишкектин айрым көчөлөрүндө унаа кыймылы да чектелип, делегациялардын кортеждери үчүн жолдор убактылуу жабылат. Манас аэропортунда да каттамдар чектелет. 31 августта жүргүнчү каттамдары эртең мененки саат 9-дан кечки саат 8-ге чейин, 1 сентябрда эртең мененки саат 10-дан кечки саат 10-го чейин чектелет. Башка өлкөлөрдө да саммит учурунда Бишкектегидей чектөөлөр киргизилгенби? Саммиттерди өткөргөн мамлекеттер шаар тургундарынын, ишкерлердин жана транспорттун ишине кандай чектөөлөрдү койгон? Келгиле алардын тажрыйбасын салыштырып көрөлү. 2018 жылы Шанхай кызматташтык уюмунун саммити Кытайдын Циндао шаарында өткөн. Саммитке байланыштуу шаарда коопсуздук чаралары бир топ күчөтүлгөн. Иш-чара өтө турган аймактарга кирүү чектелип, жолдорду текшерүү пункттары коюлган. Айрым жерлерге кирүү үчүн тургундар жана кызматкерлер документтерин көрсөтүүгө аргасыз болушкан. Унаалардын кыймылына да чектөөлөр киргизилген. Бирок эң кызыгы, саммит өтө турган жерге жакын жашаган айрым тургундарга үйлөрүн убактылуу бошотуп кетүү сунушталган. Маалыматтарга караганда, убактылуу башка жакка көчүп кеткендерге компенсация да төлөнгөн. Ал эми үйлөрүндө калган тургундардан терезелерин жаап, пардаларды тартып коюу талап кылынган. Бирок аталган чектөөлөр шаардын баардык жагына эмес, саммит өтүп жаткан аймактарга жана делегациялардын каттамдарына жакын жерлерге гана киргизилген. Кыргызстандагы азыркы кырдаалга эң окшош мисалдардын бири Пакистан. 2024 жылдын октябрь айында Шанхай кызматташтык уюмунун өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйыны Исламабадда өткөн. Саммиттин алдында Исламабад менен Равалпиндиде коопсуздук чаралары күчөтүлүп, бир нече күнгө атайын режим киргизилген. Өкмөт 3 күндүк эс алуу жарыялаган. Мектептер жана бир катар ишканалар жабылган. Мындан тышкары, ресторандар, кафелер, базарлар, тойканалар сыяктуу коомдук жайлардын ишине да чектөө киргизилген. Шаардагы маанилүү жолдор жабылып, коопсуздук кызматкерлери көбөйтүлгөн. Исламабаддын кызыл зонасы өзгөчө көзөмөлгө алынган. Бирок ал учурда Пакистанда саммитке чейин бир нече террордук чабуул болуп, алардын арасында Кытай жарандары жабыркаган окуялар да болгон. Ошондуктан Пакистан бийлиги киргизген каттуу чектөөлөрдү коопсуздук чаралары катары түшүндүргөн. 2022 жылы Шанхай кызматташтык уюмунун саммити Өзбекстандагы Самарканд шаарында өткөн. Бул жерде да бийлик шаарды саммитке даярдоо үчүн бир катар чектөөлөрдү киргизген. 14-17 сентябрь күндөрү Самаркандка кирүүгө чектөө коюлган. Шаардын ичинде 16 көчөдө транспорттун жүрүшү чектелген. Коомдук транспорттун каттамдары да өзгөргөн. Мындан тышкары, сентябрдын башынан ортосуна чейин шаарга жүк ташуучу унаалардын жана айрым атайын техникалардын киришине чектөө киргизилген. Самаркандтагы айрым билим берүү мекемелеринин иш тартиби да өзгөргөн. Окуу жылынын башталышын жылдыруу же сабактарды онлайн өткөрүү маселеси каралган. Бирок чектөөлөр шаардын айрым аймактарына гана тиешелүү болуп, башка жактары кадимки режимде эле иштеген. 2024 жылдын июль айында аталган саммит Казакстандын Астана шаарында да өткөн. Казакстандын бийлиги да коопсуздук чараларын күчөтүп, айрым жол тилкелерине убактылуу чектөөлөрдү киргизген. Мисалы 3 июлда жолдордун биринде кечки саат 6-дан 10-го чейин, ал эми 4 июлда башка бир тилкеде эртең мененки саат 9-дан кечки саат 7-ге чейин унаа кыймылы чектелген. Калган убакта жолдор негизинен саммитке катышкан делегациялардын кортеждери өткөн учурда гана убактылуу жабылып турган. Ошол эле учурда соода борборлору кадимки режимде ишин уланткан. Мисалы, унаа кыймылына чектөө киргизилген убакта да соода жана көңүл ачуу борборлорунун иштөө убактысы эртең мененки саат 10-дан кечки саат 10-го чейин көрсөтүлгөн. Башкача айтканда, шаардын иши токтогон эмес, болгону делегациялар үчүн өзүнчө коопсуздук каттамдар камсыз кылынган. Кыргызстанда Шанхай кызматташтык уюмунун саммити 3 жолу өтүп жатат. Буга чейин саммит Бишкекте 2007 жана 2019 жылдары өткөн. Мисалы, 2019 жылы делегациялар каттамдарына байланыштуу айрым жолдор убактылуу жабылып, негизги маршруттарда кыймыл чектелген.
Чектеулер негізден мамлекет башчыларынын картештери өтүп жаткан учурда киргизилип, айдоочуларга жол боюна унаа токтотпоого эскертүү берилген. Мунун айынан шаарда чоң тыгындар жаралган. Бирок 2019 жылы Бишкектин тургундарын шаардан убактылуу чыгып кетүүгө чакыруу же ишкерлерге ишин токтотуу боюнча азыркыдай чаралар киргизилген эмес. Сиздин оюңузча мындай катаал чаралардын киргизилгени канчалык туура? Саммит күндөрү сиз эмне кыласыз? Шаарда болосузбу же убактылуу чыгып кетүүнү пландап жатасызбы? Оюңузду комментарийге жазып, видеону бөлүшүп коюңуз.